Biz Автозакта кетип баратканда көбүнчө Дүйшөбаев Кеңеш мырза менен Раев эмнегенен экөөбүз туш келип калат эле. 2-күнү 5-күнү. Ошо бүгүн көрбөйт да ал кишини. Аксакал кайда экен? Ассаламу алейкум. Ошондо биз айтышыбыз күндөр келет. Мына күндөрдөн өтүп кетет. Бирок аята душман деп мени саткандар калар, дубакка кадап аткандар калар, бойлугун көрдүк түбүндө бир күн элиме жетпей бойлорум калар деп такшап кеткен биздин ата-бабалар сыяктуу биздин да ойлорубуз, биздин да пикирлерибиз мына Автозактын сыртынан чыгап элге жетет. Баары бир тергешки тарыхта улуу инсандар катарында, баатыр инсандар катарында калып каласыздар дегендерди көп сөздөрдү айтышат. Айрыкча аял кишилерге эркектер ар кандай болуп башыбыздан аскерге барган кишилер баарыбыз көргөнбүз. Аял кишилерге тыйын болуп атат. Ушундай заман болду. Бир 4 жашар, бир 2 жашар баласы фатиринде калтырып, колун кайрып, ошол 4 жашар, 6 жашар баласынын кызынын туулган күнүнө торт алып келем деген аялды да алып барып колун кайрып алып барып таштап койгон күндөрдү көрдүк. Баары кезинде бизге келип кол бергенден айланып 5 кишинин ар жагынан өтүп кеткендерди да көрдүк. Заман ушундай болду. Эрте эле кечки баары өзгөрөт. Бирок качан болсо кимдин көзүн тике карап, көкүрөккө тийгизип кучакташып амандашып, учурашкан учур өтө сейрек болот. Азымбек Атамбаевич менен 10 жыл бир партияда отуруп депутат болуп, бирок 3 сааттай бир камерада отуруп калып сүйлөшкөн сөздөрүбүз бул тарыхый сөздөр болду. Бул сөздөр Кудай буйрса күнүгө келгенде чыга турган сөздөр. Көп сөздөрүбүз бар. Айтыла турган мезгил, айтыла турган белем. Мен телеграфчылык менен ушул сырттан туруп, аябай катуу колдоо көрсөтүп, өздөрүнүн пикирлеш, максатташ экендигин билдирип жүргөн генерал Исмаил Сакычка баракелде, абдан керемет. Сиздерге ал жерде отурганда мен мисалы 8 айда телевизор турган учукта көргөн жокмун. Окко сайын жүргөн нерсе батырган эмес. Кайсы учук болбосун, кандай учук болбосун, ушул келбебат маселесин түздөн-түз айтып, ошол чек ара кызматын башкарган киши катарында, коргоо министри катарында аябай баса белгилеп отуруп, мындай бир жирик деп айтып кеткен үчүн бул кишилерге азыр деле каршылык билдирип кеткен болот. Кемпирбаттын тегерегинде четинде отуруп, мына жерде отурган аябай күнүсүп болуп отуруп, ушул жерге барып, кайдыгер эмес болуп, ар бир пикирин айткан кишилер, ушулардын ар биринин тизмеси Кудай болсо, фотохроникада да, кинохроникада да, жазма, мындайдыр бир булактарда дагы тарыхта калат, Кудай буйрса. Баарыбыздардын аман-эсен алыс-саламан чыгып, тилегибизде кабыл болуп, чыгып, мондай болуп, салтка жараша дастаркан жайып, күлө берип, мындан ары карай жаллап, ар бирибиздин үйүбүздө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Дастарканыбыз ошол бала чаканын кызыгына, тойлоруна, ийгиликтерине, жеңиштер жазылсын деген жакшы тилек менен жайып отурган тилегибизди жараткан кабыл кылсын.